Эмилген эмгек натыйжа. Тез саат. Бул биздин мекендештер иштеп чыккан Кыргызстандагы жарыялардын жаңы кызматы. Тиркемеден сиз өзүңүз каалаган нерсеңизди, кийим, унаа же батир болобу, оңой эле сатып же сатып алсаңыз болот. Ошондой эле өзүңүздүн кызматыңызды сунуштап, жумуш издесеңиз болот. Мисалы, сиз комуз сатып алайын деп атасыз. Жөн гана телефонду алабыз, Тез саат тиркемесине кирип, издөө деген жерге комуз деп жазабыз. Мына, комуз сиздин колуңузда. Тиркемени Play Market жана App Store'дон акысыз жүктөп алыңыз. Эйжан, тетиги кызга караганда мен семизминби? Жок. Эмне, сен ошондо мен өлө эле спичка деп айткың келип атабы, э? Эчтеке тамак жешиң керек деп айткың келип атабы ошондо? Эй, жок, жаным, сен наоборот фигурист деп элесең, наоборот сонун да. Аппарк деп айткың келип атат сен. Эй, жок, анткен жокмун мен сени. Эйжан, О. мен тетиги кызга караганда семизминби, э? Жок, ал тиги семизген көрүнүп атпайбы, карайсың, бычыйып турат, семиз ал. Элдердин, ушу кыздардын жаман жагын эле көрүп турасың сенчи. Байкушту семиз деп карасаң. Э, жаным, эми болгонун айтып атпаймынбы мен. Кемчилигин айтпай эле койбойсуңбу анан эми. Өзү деле билет да, кыйналып жүрсө, кайра кемчилигин айтасың постоянно ушинтип. Эйжан, мен тетиги кызга караганда семизминби, э? Кайсы кыз? Тетиги жаңы эле карап атпадың беле сен? Кана? Эй, ушунча жаман өлмүшсүң, э? Өлмүш. Жаңы эле карап атпадың беле? Ой, биякта кыз аттуу эч ким жок. Эй, кыздарды караба деген сайын жаңы эле карап атпадың беле, өлмүш. Караган жокмун да, мына мен сени эле карап отурам. Жаңы эле карадың Эй. го. Жок, караган жокмун, мына көрдүңбү, мен сенин көзүңө карап отурам. Эйжан, О. мен тетиги кызга караганда семизминби, э? Ооба, семизсиң, жаным, семирип кеттиң, семизсиң, былчыйып кеттиң. Мен билгем да ушундай болорунчу. Бүгүнтөн баштап диета кармайм мен, фитнеске жазылам бүгүн, залга жазылып арыкташым керек мен. Ошон. Эй, жан, мен тетиги бала менден караганда качогураак экен, э, я. Ооба, качогураак. Сен карабайсыңбы, курсагың челкейип чыгып баратат семирип, качок болуп турбай карабайсыңбы? Ойлонуп койсоң эле, ойлонуп мындай. Эмнени ойлоноюн? Болгон нерсени айтып атам мен сага. Болбогон эле нерсе ал. Качок болгон эмнеси жакшы? Могу муктөштөрүң чыгып көбүк. А сенин курсагың челкейип турган эмнеси Наоборот. жакшы? Жакшы да мындай. Эй, койчу, эй, тине сонун болуп турат качок. Баранда жүрүп алышым. Сен жүр, сен. Э, Беки, эми каяктансың деп сураса, перевалдыкмын деп айтмайлыбы? Перевалда 3 күн жашадыңарбы? Э, качан түшөсүң эре, мага срочно звонить эт, Беки. Э, Беки, эми каяктансың деп сураса, перевалдыкмын деп айтмайлыбы? Перевалда 3 күн жашадыңарбы? Э, качан түшөсүң эре, мага срочно звонить эт, Беки. Э, Айнур абже, кандайсыңар, э? Жакшысыңарбы? Э, мага Канат акам айтты го, силерге акча бериш керек деп, срочночу. Ошону эртерээк алып койгула, майлыбы? Э, Айнур абже, кандайсың? Э, салам. Кандайсың, көңүл? Каяка, Ошко? Ооба. Болду, кеттик, бас. Канча болот? Бас, кете берсең сен. Канча айтпайсызбы, эке? 1300дөн болду. Болду, 1300гө алдык, кеттик, бас. Көп эмеспи? Мындай көп эмес, азыр бензин кымбаттап атат. Азыр могу перевалда 3 күндө жатышты биздин балдарчы. Бензин кымбат. Мына. 1200 кылыңыз. 1300 нормально каме. 1200 кыла берсең. 1300 нормально каме. Бас, 1300гө кеттик, бас. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Канча деп атат мына? 1300. 1300. Бас, мен 1200гө алып кетем. Э, дос, токтосоң, сен менин оокатымды жеп атасың да. Эч ким оокатын жеген жок, өзү билет да, туурабы? Ооба. 1200, кеттик, бас, дос. Бас, укам, экөөбүз сүйлөшсөк элек го. 1200 деп атат, байке. 1000 сом кылам мен, бас, кеттик. 1000 сом. Ооба, 1000 сомго кеттикпи? Болду экен, бас, кеттик. Ука, берке. 1000 сом мага бер. Тычкандан чогуу тамактанасың, нормальный жерди билем мен. Жок. Э, укам, токтосоң, 1000 сом майли, мага 800 бер. 800 бер, алдыга отуруп кетесиң, алып сеники. А, болду анда, кеттик. Бас, кеттик. 500 бер, а? Кеттик, бас, мен менен. А, болду, сумкамды. Койчу, укам, бас, бас, мен элеге мен менен сүйлөшкөнмүн, брат. Мен келип экөөбүз сүйлөшүп, одновременно сүйлөшүп атабыз го, дос. Сен менден кийин келип атасың да, бас, мага акча бербей эле кой, укам. Мен өзүң тычкандан курсагың тойгузам, айткан жериңе жеткизем, болду. А, болду, Отура бер. аке. Болду, отура бер, отура бер. Келсең, мен сага 500 сом берейин, мен менен кет, бас. Сен жаман наглый брат экенсиң го, токтосоң. Бул өзү чечет да, өзүң чечесиң, укам. Ооба, Эмнени сумкамды каалап атасың, айтчы мага. Токтосоң, укам. Мен менен кетесиң? Ооба. Болду, укам, канча дейт? 500 берем 500. мен сага 1000 сом берем, укам, алдыга отур, бас, кет. А, болду. Болду, на, о, алдыга, артка таштап кой, болду, брат. Талашпа да мен менен. Өзүң келип алып эле калп эле мына жердеги стоянкага тургула да, очередке болсо. Мен клиент таппай атып атасың, табам жерден. Канатке, кандайсыз? Эме, мага 1000 сом берип туруң, эми мына жерде бир клиент салып алдым элем, жаман талашып. Барганда сизге кийинки заказдан берем, а? Болупту, Канатке, мен чыгып атам, короче. Болду, укам, кеттик, кеттик, кеттик. Азыр эме кылабыз. Э, балам. Оу. Эмне кылып атасың? Эчтеке. Азыр бияктан окуп, эстеп кетип атпаймынбы. Мен кичинекей кезимде космонавт болгум келчү да, айга барып учуп ракета мененчи, бияктагы кызыктарды көрүп. Сен чоңойгондо ким болгуң келет? Менби? Тиктокер болгум келет. Эмне? Тиктокер. Эмне ал? Видео тартасың, жүктөйсүң, канча көп киши көрсө, ошончо популярный болосуң. Эми ал популярность деле вечный эмес да, туурабы? Мен сени мындай чоңойгондо юрист же экономист болушуңду каалайт элем да. Алар канча акча табат? Азыркы жаштар ушу бирдеке десең эле акча деп эле кууратышты. Короче, эми окуйсуң, башында 5 жыл окуйсуң, андан кийин тапшырасың, бир жумуш издейсиң, издегенден кийин тажрыйба топтоп, карьерный рост кылып, нары жак бери жак кылып, где то бир 10-15 жылдан кийин 10 000 таап каласың да айына. 10 000 сом? Билесизби, канча тиктокерлер табат? Канча? Канча просмотр болду? Уже 200 лайк болду, жакшы өтүп атат. Сонуку. Мен азыр деди Хавананан бийин жаттай калайын анда, ошону азыр чогуу бийлейбиз. Саламатсызбы? Бул сизге. Сиз адаштырып аткан жоксузбу, мага эмес окшойт. Бул тетиги столиктен сизге. Эстесеңиз, байке, 9 ай мурун ошол столикке бир шампанский, анан эки коктейль берип ийгенсиз. Эстедиңизби? Мына. Эстедим. Жакшыраак караңыз, могу белин жакшыраак. Ассалому алейкум, аке, кандайсыз? Юсупов, жакшы. Эмне нарушать этип? Аке, бир аз шашып баратып эле, анан кечирип коюңузчу. Шашып баратсың, алып кел, толтуралы, кете бер дальше. Туура түшүнүп коюңузчу, байке, сүйлөшпөйлүбү? Кандай сүйлөшпөйлү? Эми элдин баары эле сүйлөшөт го, байке. Элдин баарын окшотпочу, уктуңбу? Эмне, көзүңө мен коррупционер көрүнүп атамбы мен? Жок, байке, эми кечирип коюңузчу. Мен ушу академияда 5 жыл өмүрүмдү өткөрдүм, билесиңби? Кызыл менен бүтүрдүм. Мен кыргыз элинде ак эмгеги менен кызмат кылайын деп атам мен. Жок, түшүнүп атам, байке, эми. Эмне, көзүңө коррупционер көрүнүп атамбы? Жок, анткен жокмун, байке. Же здоровый болсоң эле эмне, коррупционер деп ойлойсуңбу? Ошондо сенин логикаң боюнча мен семиз болсом, гаишник болбой калсам, азыр кийин депутат болмок белем. Жок, андай Биздин деле порода эмес. өзү ушундай. Сен мени эмне, паракор деп ойлоп атасыңбы, э? Жок. Алдыга берген акчаны көзүм көрбөсүн, макулбу? Көзүм көрбөсүн. Түшүндүм, байке. Көзүм көрбөсүн, уктуңбу? Ооба, байке, бара берсем болот да, э? Все, сен да көзүм көрбөсүн да. Рахмат, байке, рахмат. Бишкектеги экологиялык коркунуч жарандарды өзгөчө тынчсыздандырат. Шаардын экологиялык абалын жакшыртуу үчүн Эмгек партиясынын программасында таштандыларды сорттоо маданиятын өнүктүрүү жана айлана чөйрөгө зыян келтирбестен шаардын жашоосун камсыз кылуу каралган. Биздин башкы максатыбыз — жаңылануучу энергия булактарын жана транспорттун туруктуу түрлөрүн колдонууга көмөктөшүү. Ышсыз Бишкек мамлекеттик программасын демилгелөө. Ошол, досум, бизнес азыр катуу деле жүргөн жок, эми түшүнөсүң да, все, экономический спад в мире, вот все, коронавирус болуп кетпедиби, короче. Бирок ага карабай инвесторлор келип атат сейчас, короче, Канададанчы. Жакшы. Ооба, они уже деньги перевели бул жака. Швейцария, Панама. Швейцария. Ооба, Панама невыгодно болуп калбадыбы там, короче, вот это, ну, отмывание, сам понимаешь, ооба, вообще окшошпой атат, короче. Азыр ошол Канадада представитель бул жака келген, азыр чум жакта встречабыз бар да. А, встреча. И сени ошол үчүн чакырып атам, чтобы там договора, вот это все. Все, конечно, давай. Посмотрел туда сюда. Че, ЦУМ жаккабы? Ооба, ЦУМга. Кечирип коесуң, ЦУМга кайсы маршрут барат? Могу көчөдөн 199. 199. А, все, тигине как раз келе 199. Эмне болду, карындаш, кайра бузулдубу? Кайра бузулуп калды. Айдап баратсам эле өзүнөн өзү эле кайра бузулуп калды. Өзүнөн өзү, э? Өзүнөн өзү эле, эчтеке кылган жокмун. Жок, агай, өзүнөн өзү Как всегда бузулбаш эле керек айдап болчу. Жок, болбой калыптыр уже, чоң кыз. Силер недавно эле кылып бердиңер эле го. Э, биз нормально эле кылганбыз, бүт баарын сальник пальник полный алмаштырганбыз, бизге претензия жок, чоң кыз. Бир жумадан кийин келип алып кетесиңер, болобу? Мурда 3 күнгө кылып бердиңер эле го, бүгүн деле 3 күндүн ичинде бүтүрүп бербейсиңер. Бир жумада бүтүрөбүз, 25 000 сом болот, чоң кыз, болсо болду. А доплатагачы? Э, Эрмек! О, досум. 3 күнгө жетеби? Болбойт го. Болбойбу? Жок. Только бир жума экен, болобу? Ладно, анда мейли. Все, бир жумадан келесиңер, алып кетесиңер, э? Мейли, до свидания. Все хорошо, договорились. Эрмек! Оу! Бир жумага шашпай барып келе бер айылга, мына бензин куюп ал только, майлыбы? Все, болду, досум, рахмат. Азыр, брат, чалып коеюн. Алло, э, салам алейкум. О, братан, бул эме жөнүндө чалып атам, тез саттым жанагы ист Тойота. О, могу мен алдында турбаймынбы, мен могу домдун, о, магазин. О, ами могул жакта беле? Чыксаң, братан, чыксаң, сүйлөшөлү, братан. Силер да. О, биз, братан. Мына, көргүлө машинаны. Э, машина нормальный көрүнөт эме. Канча болду келгенине, ар жак бери жактарын айтып бересизби, братан? Машина идеал. Бир жыл болду келгенине. Еще келинчегим айдаган, билесиң, аял киши кичине спокойно айдайт. Ооба, таксовать эткен эмес, э? Жок, такси болгон жок, только садик үй, садик үй, ушу балдарга деп алып берип, кичине семья чоңоюп атат. Минивэн алам дегиз. Чоңураак машина алайлы деп атабыз эми, түшүнөсүң өзүң. Жалгыз келген эмес элем да, досум менен келдим элем. Досум нормальный машиналарды түшүнөт да, ушу бир эки текшерип берсин депчи. А, могу, короче, доске, любой стонго алып бар, любой жерге текшер, даже, эй, катализатор жайында. Капот ачса. Давай. Аккумулятор оң жагында экен, э? Жели бар экен, э? Лампочкаларын күйгүзүп коесузбу эме, тиги дальний, ближний. А, болду, күйөт экен, эй. Ага, нормально. А, нормально, шылкылдайт экен, как она есть. Нормально. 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 Ага, жатканга удобно экен, нормально. Кайф. Ну, нормально. Братан, машинаны жүргүзсөң? Газдан берсең? Нормально, нормально. Все, братан, жылы канча дедиңиз? 2003. 2003. Нормально экен. Жок, кандай экен, брат, текшердиңби? Нормально, нормально. Ооба. Нормально. Нормально. Абайланды, а? Канча дейсиз, братан? Серьезно, нормально текшердиң, э? Ооба. Короче, силерге 5-3кө берейин. 5,5 деп атам. 5-3. Вообще түшүрбөйсүзбү, братан? Жок. Болушу. Өзү көрүп атасыңар да, машина аябай кымбат болуп атат. Жок, брат. Мындай кылбайлыкпы анда? Короче, мону берейин, братан. Анан? 3000 сом сверху. Калганын күзүндө. 3000 сом, э? Братан, момундай кылсачы. Мындай кылсачы. Сверху. Нормально ол. Э, кичине серьезно болгулачы, мен 5000 долларга бербей койдум, ону каяктагы 3000 сомду айтасың? Вообще түшүнбөй койдум тигини. Эки телефон үстүнөн 3000 сомун, калганын рассрочка кыл десе бербей. Берип эле койсо болот жакшы. Ошо да, ё. Тем более, брат, бул машина болбойт сага. Неге? Мерс экен да. А, брат, Subaru жарашат. Мерс болбойт натурли, а? Значогу бар го, Вга окшогон. А, андай. Subaru. Subaru, о. Тез саттан көр да. О, азыр мияктан бирөөнү көргөн сүрдүм элем, короче. Тигин цвети да жаккан жок мага. Тем более отурбайт экен, сага ал цвет. Мына как раз чыкты, короче. Мерде эле экен, брат, бара калбайм, э? Жолдон Жүр, давай, чаба барып калабыз, э? келели. Давай, давай. Алло. Так, ну что ж, Жантөрев, айтып бересиңби? Эмне болду кечээ? Жөн эле койбойлу. Төкпөй чачпай эмне болду, ким каяка барды, давай. Короче, мен көрдүм. Банктан чыкты тиги эки чоң сумка менен. Чыкса эле машина турат, такси экен ал. Отурду да, машиналар чытады да. Эмне машина эле? Гольф, гольф тур экен. Ошондой. Отуруп эле водительди кармап эле мунту, короче. Жестко мунтуп туруп, өлтүрүп туруп, чытап туруп машинага отуруп кетип калды деп кой. Мен шокмун. Өз көзүң менен көрдүңбү? Көрдүм ошону, шокмун деп кой. Шок, шок. Точно ошондой болду. Ооба, ё, мынтип өлтүрүп салды таксист. Кетип калды ошо машина. Короче, күткөн эмесмин, аябай эле болуптур просто. Всё? Да, бара. Таксистти өлтүрүп салган турбайбы, э? Шеф, муну эмне коюп салдың? Таксистти өлтүргөнүн көргөн турбайбы? Эмне коюп салдыңыз муну? Бул эч кимди өлтүргөн жок. Анан? Кечээ чогуу бир кино көрүп атканбыз, ошону айтып берип атты. Мен срочно жумуштарым болуп кетип калдым. Бир кино үчүн азыр муну жарым саат допрос кылдыкпы? Ооба да, муну көрбөй калбадым аябай.